Президент Сооронбай Жээнбеков бүгін Венгрияға расми визитін алқағында Будапешт шаарындағы Баатырлар аянтына гүлчамбар қойды. Ишира ардақтуу қарауыл ротасынан қатышуысы менен аскер оркестрдің қоштоосунда өтті. Мамлекет башчысы венгер мамлекеттүүлүгүнүн калыптануусуна салымын кошкон белгилүү венгер ишмерлери менен инсандардын элесине таазим кылды. Президент Сооронбай Жээнбеков кечээ Венгрияға расми визит менен барган. Кечинде Венгриянын премьер-министри Виктор Орбан менен бейформал кечки тамакта болушкан. Бүгүн болсо эки тараптуу сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, Кыргыз Республикасы менен Венгриянын ортосундагы стратегиялык өнөктөштүк жөнүндө биргелешкен декларацияга кол коюшары күтүлүүдө. Ошондой эле Будапешт шаарындагы бакчалардын бирине залкар жазуучу Чыңгыз Айтматовдун наамын ыйгаруу азем өтөрү да белгиленген. Мындан тышкары Жээнбеков Венгриянын президенти Янош Адер жана улуттук жыйынын төрагасы Ласло Кёвер менен жолугушат. Баткенде кулунду бекетинин башчысы УКМКнын кызматкерине 40 000 сом пара берип жаткан жеринен кармалды. Бул тууралуу атайын кызматтан кабарлашты. Маалыматтарга караганда чек арачы кол астындагы аскерлер коңшу республикага же ал жактан Кыргызстанга аткезчилик менен ташылган жүктү өткөргөнүнө көз жумду мамиле кылып берүүсү үчүн атайын УКМКнын өкүлүнө акча сунуш кылган деп шектелүүдө. Факт боюнча Баткен гарнизонунун аскер прокуратурасы жазык кодексинен коррупция беренесинин негизинде иш козголгонун кабарлады. Белгилей кетсек, Кулунду бекети Кыргыз-Тажик чек ара тилкесинде Лейлек районунун Кулунду айылынын түндүк тарабында жайгашкан. Бишкектин четиндеги Төмөнкү Аларча айылында бычакталган кыздын ишин Чүй областык ички иштер башкы башкармалыгынын жетекчилиги өз көзөмөлүнө алды. Бул тууралуу аймактык милициядан кабарлашты. Билдирмеде айтылгандай, учурда кылмыштын бетин ачып, шектүүлөрдү камакка алуу үчүн ички иштер министрлигинин Чүй областык жана Алымүдүн райондук милициясынын тажрыйбалуу кызматкерлеринен турган ыкчам тергөө тобу түзүлдү. Эске салсак, өткөн ишемби күнү саат түнкү 3-4 чамасында аталган айылдагы үйгө бет капчан белгисиз эки киши кирген. Алар 62 жаштагы киши менен анын 26 жаштагы кызын бычак тап, андан соң качып кетишкен. Кыз алган жаратынан каза болгон. Эркек киши кечээ оорукананын жандандыруу бөлүмүнөн травматологияга которулган. Факты боюнча жазык кодексинин киши өлтүрүү беренесинин негизинде кылмыш иши козголгон. Бишкектин Ахунбаев жана Шотар Уставели көчөлөрүнүн кесилишинде токтоп турган унаадан акча жана ноутбукту урдап кеткендер изделүүдө. Маалыматтарга караганда 4 киши унаанын терезесин талкалап, анын ичинде ири суммадагы акчасы менен турган баштыкты жана аппаратураны алып кетишкен. Уурдагандар видео байкоого түшүп калганы белгиленген. Өлкөдө коронавирус илдетин жуктургандардын саны күн санап өсүүдө. Өткөн суткада коронавирустан 144 бейтап, айыкса 167 кишиден вирус табылды. Бул тууралуу республикалык штабтан билдиришти. Вирус илештиргендердин басымдуу бөлүгү Жалал-Абад, Баткен жана Ош областарында болууда. Коронавирус жуктургандардын жалпы саны 46522 жетсе, анын ичинен 42761 ооруну жеңди. Учурда стационарда 761 бейтап коронавирустан дарыланып жатса, 1484 киши медициналык жардамды үйлөрүнөн алууда. Бир сутка ичинде 2 медик коронавирус жуктуруп алган. Ошол эле учурда 16 медик ооруну жеңип үйлөрүнө чыгарылган. Эске салсак, эпидкырдаал курчуп жаткан аймактарда кошумча чектөөлөр кабыл алынууда. Анда санитардык көзөмөл күчөтүлүп, коомдук жайларга рейд жүргүзүлө баштады. Тиешелүү талаптарга баш ийбегендерге чара көрүлөрү эскертилди. Премьер-министр Кубатбек Боронов саламаттыкты сактоо министри Сабиржан Абдыкаримовко мамлекеттик сатып алуулар боюнча тийиштүү көзөмөл жүргүзбөгөнү үчүн ал эми мекеменин статс катчысы Калысбек Шадыхановко мамлекеттик сатып алуулар боюнча тийиштүү деңгээлде иш алып барбаганы үчүн сөгүш берди. Бүгүн республикалык ыкчам штабтын кеңешмеси болуп өтүп, анда коомдук жайларда, транспортта, коомдук тамактануу түйүндөрүндө, соода аянттарында санитардык эпидемиологиялык коопсуздук чаралары күчтөндүрүлгөнү белгилүү болду. Өкмөт башчысы өлкөнүн бир катар райондорундагы тургундар арасында коронавирус инфекциядан жабыркагандардын санынын өсүшүнө тынчсыздануусун билдирип, санитардык чаралардын жана киргизилген тыюулардын сакталышына жетишсиз жана натыйжасыз көзөмөл жүргүзгөндүгү үчүн жергиликтүү бийлик органдарынын жана ички иштер органдарынын ишин сынга алды. Аларга кайрылып, жер жерлердеги эпидемиологиялык кырдаалга силер жооптусуңар. Бардык коопсуздук чараларын кабыл алып, көзөмөлдү күчөтүү керек. Эгер илдет күч алса, ага жооптуу экениңерди унутпагыла, деди Кубатбек Боронов. Коронавирус жуктуруп алып, 6 айдан бери оор абалда жаткан дарыгер Мукара Мураимовага ыкчам тартипте көмөк көрсөтүлөт. Тиешелүү тапшырманы премьер-министр Кубатбек Боронов бергени маалым болду. Учурда комага түшкөн абалда жаткан Мураимова Ноокат районундагы Барын медициналык борборунун башкы дарыгеринин орун басары болуп эмгектенип келген. Ал 2020 жылдын 18-19 мартында COVID-19 пандемиясынын биринчи толкунунда обсервациялык жайда иштеп, ал жактан коронавирус инфекциясын жуктуруп алган. Илдеттин кесепетинен өпкөсүнүн 80% жабыркаган. Дарыгер
бир ооруканада 3 ай жаткан. Учурда анын абалы оорлошкондуктан жасалма дем алдыруучу аппаратка туташтырылган. Андыктан өкмөт жетекчиси бейтапты санитардык авиация аркылуу Бишкекке алып келип, адистештирилген медициналык мекемелердин биринде дарылатуу тапшырмасын берди деп айтылат маалыматта. Ошондой эле дарыгерге тиешелүү компенсациялык төлөмдөр да берилери кошумчаланды. Өлкөнүн базарларында жана дүкөндөрүндө азык-түлүктүн айрым түрлөрү кымбаттоодо. Экономика министрлиги акыркы күндөрдөгү баалар боюнча талдоосун жасап чыгып, анын жыйынтыгында көпчүлүк аймактарда кумшекер жана өсүмдүк майы көбүрөөк кымбаттаганы байкалган. Ага ылайык, кумшекердин 1 килограммынын орточо баасы бир жумада эле 2 сомдон 8 сомго чейин жогорулаган. Мисалы учурда Бишкекте кумшекердин 1 килограммы 45-48 сомго жетип, апта ичинде 5 сомго, ал эми пияздын 1 килограммы 3-5 сомго кымбаттаган. Ошондой эле Таласта төө урчак дээрлик 5 сомго арзандаганы белгиленди. Мисалы, буга чейин килограмм 75 сомдон сатылып жаткан болсо, 24 сентябрда 70 сомго түшкөн. Буга чейин өлкөдө бодо мал жана тоо эти да кымбаттап кеткен. Муну адистер Өзбекстанга жана Тажикстанга эт экспорттунун көлөмү көбөйгөнү менен түшүндүрүшсө, сатуучулар аткезчилик менен байланыштырып жатышат. Ал эми азык-түлүктөрдүн кымбатташына акыркы күндөрү доллардын курсу жогорулаганы себеп экени белгиленүүдө.